Урматтуу Мирбек Кемелевич, мен бул жакта сиз мына жаңы шайланып келатасыз, Кудай буюрса, колдойбуз. Бир топ жакшы сөздөр айтылды. Маданият тармагы, өзүңүзгө белгилүү болгондой, бир топ жылдан бери жылыш жок да. Азыркы учурда жалпы региондор боюнча маданият үйлөрү, китепканалардын баарын капиталдык ремонттон өткөрүш керек. Региондордо аябай начар абалда. Биз эми баягы региондорго барып киребиз, көрөбүз, китепканаларга эч ким келбейт, китеп окубайт. Анан жана сиз айттыңыз, китепканаларды санариптештиребиз депчи. Анда кандай болуп калат? Санариптештирсеңиздер, интернет аркылуу окуп калабызбы? Азыр өзүңүз билесиз, бир топ хакерлер бир топ сайттарды жок кылып атат. Китеп деген китеп да, бул китеп фондуну түзүп, китептерди биз сакташыбыз керек да. Ушул боюнча бир кичине кыскача айтып кетсеңиз. Саламатсызбы, Рысбек Исламович, чоң рахмат. Китепканаларды замандын талабына ылайык санариптештирип, ошо санарип аркылуу, телефон аркылуу, планшет аркылуу окуганга дагы шарт түзүп беребиз. Ал эми китеп катары, нуска катары, өзүнүн первоисточник деп коет эмеспи, китеп катары окуйм дегендерге дагы биз шарт түзүп беребиз, Кудай буюрса. Мына жакшы экен анда. Анан китепканаларга жанагы интернет, вайфайларды улап, ошол жерде бир кружокторду өткөрүп, биздин жаштарды ушу маданият тармагына тартып тарбияласак, абдан жакшы болот эле. Ушунда өзүңүз бир колго алып, эми сөзсүз түрдө региондорго чыгасыз, мамлекетибизди кыдырасыз да, ошол иштерди улантсаңыз, жакшы болот. Анан бизде эми жанагы кино тармагы да абдан аксап турат да. Келечекте бир тарыхый жакшы кинолорду тартып, дүйнөлүк аренага чыгып, бир биздин мамлекетти бир дүйнөгө таанытып, маданият тармагындачы жакшы иштерди алып барсаңыздар, жакшы болот. Анан жанагындай бизде жалпы эле региондо сыйына турган жакшы жерлерибиз бар. Ошолорду да бир реконструкция кылып, туристтерди тартып, биз мамлекетибиздин казынасына акча түшө турган долбоорлорду иштеп чыксаңыздар, абдан жакшы болот эле. Анан сизге эми ийгилик каалайбыз. Кудай буюрса, ушул маданият тармагыны бир жакшы ишке алып барасыз деп ишенебиз. Рахмат, ишиңизге ийгилик.